Бүгүн 21-апрель айт майрамына карата Кара Кулжа районунда алгачкы жолу Төрөбек Абакиров атындагы Жаштык спорт аянтчасында спорттук иш чара уюштурулду. Кара Кулжа райондук борбордук Азирети Билал мечитинин имамы Аскаров Абдылхакимдин демилгеси менен спорттук турнир өткөрүлүп, спорттун аркан тартыш, бука тартыш, кол күрөш, таяк тартыш, кир көтөрүү жана дзюдо түрлөрү боюнча балбандар күч сынашты. Аскаров Абдылхакимдин демилгесин жаштар колдоп, иш чараны уюштуруу вазыйпасын Жолдошев Руслан колго алып, турнир жогорку деңгээлде өткөрүлдү. Иш чаранын ачылышында Кара Кулжа райондук мамлекеттик администрация башчысынын, акимдин биринчи орун басары Кармышаков Талант Тойчиевич, Кара Кулжа районунун имам хатиби Мамаев Дастан, Айгүл Умму Фатима атындагы окуу борборунун өкүлү Муратбек Кудайберди уулу жана Кара Кулжа райондук Азирети Билал атындагы борбордук мечитинин имамы Аскаров Абдулхаким Кара Кулжа элин айт майрамы менен куттуктап сөз сүйлөдү. Салам алейкум, урматтуу туугандар, урматтуу алкышта болуп аткан иш чаранын катышуучулары, урматтуу районубуздун тургундары, баардыгыңыздарды бүгүнкү бейит айт майрамы менен куттуктап кетүүгө уруксат этесиздер. Урматтуу туугандар, мына бүгүн айт күнү биздин атуулдарыбыз, жаштарыбыз иш чара уюштуруп атыптыр. Ушул иш чара жакшы өтсүн. Иш чараны уюштуруп аткан балдарга ыраазычылык билдиребиз. Дени салак улут күчтүү өлкө дейт. Биздин жаштарыбыз, балдарыбыз дени сак болсун. Ошо кыйындар жеңсин дейбиз, тынч аман өткөзүп алайлы. Рахмат. Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу агалар, жердештер, бүгүнкү айт майрамыңыздар маарек болсун. Алла Таала баарыңыздардын майрамыңыздар куттуу кылсын. Эмне тилек максат менен Алла Таала алыстан кадам таштап келдик, Алла Таала кадамдарыбызга жакшы сооптарды жазсын. Урматтуу жамаат, бүгүн биздин районубузда чоң майрам. Ушул майрамды элди топтоп, бир аз болсо да сүйүндүрүп, кубандырып, сооп иш кылайлы деген ушул биздин бир туугандарыбызга, ушул бүгүнкү оюнду уюштуруп аткан ушул жигиттерге Алла ыраазы болсун. Алла ыраазы болуп, ыраазычылык билдирем. Ушул оюнубуз бул баш эмес, Кудай кааласа, ар дайым ушундай жакшы күндөрдө, жакшы убакыттарда, айт намаздарда, курбан айт намаздарда ушундай жакшылыктарды уюштуруп, оюндарды уюштуруп, биздин ынтымактуулугубуз, биримдүүлүктүбүз Кудай кааласа будан нары дагы эч убакта токтобостон, үзгүлтүксүз болуп турат деп ишенебиз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу жана кадыр кымбаттуу энелерибиз, эже карындаш, агаларыбыз, абаларыбыз, инилерибиз, баарыңыздардын бүгүнкү орозо айт маарек болсун баарыңыздарга. Бүгүн ушундай күн, мусулмандардын эки айт болот, ошонун бири орозо айт, экинчиси курбан айт. Азыр сиздердин отурганыңыздар ибадат, машалла, ушул жерде. Мына биздин имам хатип, ушул жерде отурган айыл өкмөттөн баардыгы ушу сиздерди Аллахтын ыраазылыгы үчүн ушул бир аз болсо дагы Кара Кулжа элине ушу өзүлөрүнүн салымын кошуп, кичине Кара Кулжа элинин көңүлүн бир көтөрөлү, ибадаттын үстүнө де бүгүн жума күнү ушул иш чараны кылып жатабыз, машалла. Бисмиллахи рахмани рахим. Алхамдулиллах. Баардык мактоо, шүгүрлөр бүткүл ааламды жараткан зат Аллах Таалага болсун. Сүйүктүү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга салам жана салаваттар болсун. Аллах Таалага шүгүр, сиз менен бизге ушундай жашоо берип жаткан, сиз менен бизге ушундай аң сезим, сиз менен бизге ушунчалык ден соолук берип жаткан зат бул Аллах. Ушул күнгө жеткирген зат бул Аллах Таала экен. Ошого баардыгыңыздардын бүгүнкү берекелүү орозо айт майрамыңыздар менен куттуктамакчымын. Алла Субхана Таала баардыгыңыздардын үй бүлөңүздөргө береке берип, ар кандай кырсык бала апаттардан Аллах Таала өзү сактаган болсун. Жана ушул мамлекетибизге Аллах Таала өзүнүн бүтүндүүлүгүн жана Алла Субхана Таала өзүнүн Тынчтыгын орноткон болсун. Жана ушул биздин Кара-Кулжа районубуздун эң биринчиден ушул жетекчилерибизге дагы чоң рахмат айтабыз. Жана андан кийин ушул оюн зоокту да уюштурууга жардам берип жаткан, мындай айтканда, аябай чоң салым кошуп жаткан энелерибизден да Аллах Таалам ыраазы болсун. Ассалому алейкум, туугандар! Бүгүнкү айт майрамыңыздар маарек болсун. Ошо бүгүнкү майрамды кичине майрамдык, кичине маанай тартуулайлы деп, ушу туугандарга кичине болсо да Алланын ыраазычылыгына аракет кылдык. Баардыгыңыздарга көңүлдүү кеч каалайм. Айтыңыздар маарек болсун, рахмат. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу Кара-Кулжа айылынын тургундары, мына бүгүн айт майрамына арнап бир аз да болсо ушу элибизге майрамдык маанай тартуулайлы деген максатта ушул кичине иш чараны уюштурдук эле. Рахмат баарыңыздарга, келип бергендерге рахмат, уткандардын сыйлыктары кут болсун. Эми бул самалык биринчи жолу өтүп аткан үчүн бир аз кемчиликтер болду. Ошону кийинки ушундай иш чараларда, кийинки айт майрамдарында кылбаганга, кайталабаганга аракет кылабыз, иншалла. Баардык Кара-Кулжа элине айтыңыздар маарек болсун демекчимин. Элибизде тынччылык, Алланын рахматы, тынччылыгы болсун. Дагы бир жолу айтыңыздар маарек болсун. Бисмиллахи рахмани рахим. Алхамдулиллах, вассалату вассаламу аля ашрафил анбияи вал мурсалин ва саййидина Мухаммадин ва аля алихи ва асхаби ажмаин. Алхамдулиллах, баардык Кара-Кулжа айылынын тургундарынын бүгүнкү берекелүү Орозо айт майрамы менен куттуктамакмын. Аллах Таалахым ар бириңиздердин үй бүлөңүздөргө берекесин, тынчтыгын ыроологон болсун. Жана ошондой эле ар бириңиздердин Аллах Таалам жүзүңүздөрдү жарык кылып, ар кандай кысым бала апаттардан Аллах Таалам өзү сактасын. Жана ушул баардыгыңыздардын бүгүнкү берекелүү Орозо айт майрамы менен куттуктамакчыбыз. Жана бүгүнкү оюн зоокко кош келипсиздер, иншалла. Мен Кара-Кулжа райондук балдар өспүрүмдөр спорт мектебинин директору болом. Атым Козубаев Төрөш. Бүгүн Кара-Кулжа районунун борборунда жакшы самалык болуп атат. Бүгүнкү Рамазан айынын бүтүшү менен жалпы ушул Кара-Кулжа райондук борбордук мечиттин имамы Аскаров Абдулхаким жана башка жаштар уюшуп алышып, бүгүнкү айт майрамын ушу Кара-Кулжа районунун борборунда спорттук оюндарды уюштуруп, акчалай сыйлыктарды берүүгө жана тамак аш менен бекер камсыз кылууга ушундай дебиз кылышып, жакшы самалыкты баштап отурушат. Ассаламу алейкум, урматтуу кара-кулжалык бир туугандар. Бүгүнкү айт майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктаймын. Жараткан Аллахым окуган намазыңыздарды кабыл кылсын, кармаган орозоңуздарды кабыл кылсын. Бүгүнкү иш чараны өткөрүп жаткан агаларыбызга ыраазычылык. Ал эми иш чаранын акырында Кара-Кулжа жаштарынын жана Айгүл Уммун Фатима атындагы окуу борборунун демилгеси менен келген конокторго аш берилип, спорттук мелдештин жеңүүчүлөрүнө грамоталар жана акчалай сыйлыктар тапшырылды. Ассаламу алейкум, туугандар! Рахмат чоң баардыгыңыздарга, ушундай келип, активдүү катышып бергениңиздерге. Айтыңыздар маарек болсун. Эми бул иш чара самалык ушуну менен токтобойт. Буюрса, Алла мүмкүнчүлүк берсе, мындан дагы коозураак, дагы бир чоң чоң алдыга жылуулар менен, иншалла, өткөрөбүз. Айтыңыздар маарек болсун, бар болуңуздар, рахмат. Алхамдулилля, баардыгыңыздардан Аллах Таалам ыраазы болсун. Аллах Таала ушундай бизге бир мүмкүнчүлүк берип, баардыгыбызды ушундай майрамдык маанай тартуулап жаткан бул Алла. Ошол зат сиз менен бизге мүмкүнчүлүк берди ушул жерге келип, мындай айтканда, майрамдык маанай көрүүгө. Ошого биринчиден ыраазычылык билдирет элем. Өзүбүздүн эле энелерибиз, машалла. Өзү негизи бул ар бир эле майрамды майрамдап жатабыз, бирок биздин негизги мусулман, мындай айтканда, 100% бул жерде мусулмандар жашайт. Бирок айтты баардыгыбыз зыйы менен эле, куран окуу менен эле, өлгөндөрдүн үйүнө кыдыруу менен эле өткөрүп жиберип жатабыз. Ошого бул бүгүнкү майрам бул эле нерсе менен чектелбейт. Бүгүн аруулуктун, жумшактыктын, мээримдүүлүктүн, берешендүүлүктүн, боорукерликтин мындай ачыкка чыгара турган майрам эле. Ошого баардыгыңыздар ошол ушундай бир майрамдык деңгээлде майрамдык маанай тартууласак кандай болот деп бир аз кеңешип, ошого мына ар бир муундун, мына жаныбызда Руслан турат, ошол ар бир муун, мына бүгүнкү күндө мына 95тин балдары, 95-жылкы, кимдерди атабай калсам, кечирип коюңуздар. Мындай айтканда, 84төр бар, 86лар бар, 87лер, 88, 89, 2000ге чейин, балким андан дагы өткөндөр жардам берди. Алла Субхана Таала баардыгыңыздардын үйүңүздөргө береке берсин. Мындан кийинки курбан айт мындан да жакшы өтөт деген ишенич бар, иншалла. Андан кийинки ушул мына Төрөш аке жана ушул калыстар тобу, баардыгыңыздар, Аллах Таалам ыраазы болсун сиздерден, ушунча убакыт бөлүп келип, жана ушул атайын мына ДКдан, маданият үйүнөн бөлүп келген сиздерге да чоң рахмат. Исхак, Алла Субхана Таала баардыгыңыздар, Аллах Таалам ыраазы болсун. Мына Кара ТВда келип, булардан да Аллах Таалам ыраазы болсун, иншалла. Буга кимдер көңүл буруп, убакыт бөлүп келгендериңиздер, Аллах Тааланын баарыңыздар ыраазы болсун, иншалла. Анан бир кандайдыр бир кемчилик кетирген болсок, кечирип коесуздар. Бул биринчи жолу болуп жатат, ошон үчүн кээ бирки кемчиликтерди кийинкиде болтурбогонго аракет кылабыз. Анан сиздерден сураныч, бул жерди жыйнап, тазалап кетсек жакшы болот, иншалла. Аллах Таалам баарыңыздар ыраазы болсун. Анан дуаңыздар.